Bir haftadan beri jürüp jatkan оңдоп түзөө иштерине байланыштуу көпүрөнүн бир тарабы толук жабылып, жол кыймылы экинчи ыпты аркылуу гана ишке ашууда. Ош шаардык мэриясы болсо тургундарды түшүнүп турууга чакырып, ремонт планынын чегинде гана аткарылып жатканын айтууда. Ош шаардык жолдор башкармалыгынын жетекчиси Арзыбек Жунусов мындай деди. Биздин бул Наваи көчөсүндөгү сөздөрдү ар кандай бере атпайбы? Мос кайрадан жасалып атат, түшүп калыптыр дегендей. Андай эмес, бул жерде биздин иш план өз жолу менен баратат. Бул жерде 3-чү этаптагы термошоп деп коет. Термошопубузду баштадык. Анткени күздө суук түшүп калып, температура төмөндөп кеткенден биз токтотконбуз. Курулушту ишке ашырган Сафари фирмасынын башкы инженери Мавлян Рахимов болсо, кеп болуп жаткан термошоп же курулуштардын тили менен айтканда деформациялык туташмалар кантип жасалып жатканына токтолду. Температурный шов деген ысык суукка ойнойт. Балкалар бири-бири менен кошулган жери. Азыр асфальт басылгандан кийин асфальттын ичинде 50 сантиметр кеңдикте штраба кесилип, штрабанын ичине специально жасалган, мына Россиядан алып келдик, герметик деген материалыбыз бар. Ошол шебин менен 180 градуска кызытып туруп, шебинди 200 градуска герметикти кызытып туруп, 2 мм, 2 сантиметр, 2 сантиметрден кабат-кабат кылып салынып чыгат. Буга чейин көпүрөнүн капталындагы адамдар өтчү жолчосу да сынга алынып, ал сууга толуп арык болуп калганы, ал тургай ошондон курулуштун астына суулар агып жатканы да айтылган. Бийликтер бул жолку ремонттоо иштери менен кошо так ушул тротуарга да брусчатка басып жатышат. Байкоочу Эрнис Азимжанов буларга токтолду. Ош шаардын азыркы мэри Айтмамат Кадырбаев көпүрөнүн астында туруп канча оор тонна жүк, ашыкча жүк турат, басып калса мени бассын деп мактанган эле. Азыр мына даже бир жыл боло элек 6-7 айда эле жол бузулуп кайра эле ремонт кылгандары бул көпүрөнүн сапасыздыгынан ушул акыбалга келди деп ойлойм. Кантсе да Ош шаардык мэриясы тротуарды жана термошовту оңдоону бир апта ичинде бүткөрөбүз деп убада кылды. Бирок көпүрөнүн экинчи тарабында эске алганда көпүрөнүн ремонту кеминде бир айда аяктачуудай. Бул айрым шаардыктарды кыжылатка батырса, дээлери көпүрөнүн начар курулуп калганын бийликтер мойнуна албай жатат деп сынгалууда. Шаардыктардын башка бири Алтынай Саматбекова болсо, курулушка аз каражат жумшалып калганы ушуга алып келди дейт. Бир жылда ушул көпүрөнүн сапатыны мен мындай ойлойм да. Элди кыйнап, ушунчалык салгандан кийин элдер кыйналып атпат азыркы мезгилде мына жолдо. Жолдун сапаты туура эмес, жакшы салынган эмес. Канча каражат кеткендигине байланыштуу ошол каражаттын ушул жолго сарпталганы толук эмес да. Толук болгондо мындай болбосо керек эле. Алишер Наваи көчөсүндөгү эстакадалык көпүрө былтыр ишке берилгенден бир аптадан кийин жакасындагы тротуарлар чөгүп кетип, мэрия бир сыйра оңдоп чыккан. Кийинчерээк көпүрөдөн түшчү тепкичтердин бузулганы да коомчулукка жарыяланган. Түшүндүрмө берген мэрия бул ал эшимдиктер көпүрө менен түздөн-түз тиешеси жок экендигин айтып, мындан саясат жасабоого чакырган. Бирок алар бул жолку ремонтту да көпүрөнүн өзү менен байланыштырбай, жөн гана термошоп оңдолууда деп кутулуп жатат. Ош шаарындагы көпүрөнүн курулушу былтыр президент Алмазбек Атамбаевдин катышуусунда ачылган. Бирок айрым адистер көпүрө талапка жооп бербей бүтүп калганын айтып, сапатын убакыт аныктай турганын айтышкан эле. Эрнис Нурматов, Азаттык, Ош.